Ататооч заттын сын сыпатын, кыймыл аракетин. Туй, елки, эмне деп атам? Тогуз жерде 981, сен сүйгөн жез кемпир. Айтсамбы же айтпасамбы? Эй, үй иш аткардың беле? Ооба, аткаргам. Сенчи? Эй, жок, эй. Эй, кел, тарт го, эй, кел, тарт, кел, тарт, отур. Тапшырманы көчүрдүм. 8-март — калпакский күн. О боже, 5-март элечи. Так, бүгүн ким жок? Азирет жок, э? Ням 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 ням. Эй, жок калды алма, карабачы. Абракадабра, пишись. Эй, бор жазбай атат. Александр Лермонтовский, Пушкиндей окуй. Так, 5 сом бар. Эми дагы 5 сом таап алсам, сумкамдан пирожки алам. Менин калпагым эмне болуптур, мырзайым? Вообще сонун го. Айтоолук күн төрт бурчтук болгондо эмне болмок экен, эй, я? Кошмар апа, мунун баары эмне болуп атат?